Өлкө башчысынын кыргыз элинин баа жеткис руханий мурасы Манас эпосунун үчилтигин ар тараптуу изилдөө жана популярдаштыруу боюнча кошумча чаралар жөнүндө номер 59 жарылыгын ишке ашыруу максатында Лейлек районунда 2000 окуучунун катышуусунда Манас айтылды. Иш-чара Разаков шаарындагы Борбордук стадионунда уюштурулган. Максаты Манас үчилтигинин балдар, жаштар жана жалпы эле көрүүчүлөр арасында жайылтуу болуп саналат. Кененирээк кийинки материалда. Devlet tünündesinin bütkün batır. Yer götörgüzdesinin bütkün batır. Ураанын Манас республикалык кароосунага өттү. Бул жылы сынакка Лейлек району өзгөчө даярданган. Алардын катарында Касымбек Бердикулов да бар. Каарманыбыз мындай иш-чаралар Манасты дүйнөгө таанытууга жардам берет деп ишенет. Лейлек районунда Разаков шаарында Ураанын Манас иш-чарасы өтүп жатат. Биринчиден муну дүйнөгө таанытууга, жайылтууга жардам берет деп ойлойм. Бизге окшогон мына жаштарга бабаларды таануу, ата-бабасын билүүгө жардам берет деп ойлойм. Ошонун бири биздин ар бир район шаарда болуп жатат ушу Ураанын Манас. Ошонун бири биздин Лейлек районунда Разаков шаарында өтүп жатат салтанаттуу түрдө. Бул иш-чараны баштап жүргөн Нурбек Талантбеков агайыма жаңы ыраазычылык билдирем. Иш-чаранын максаты улуттук баалуулуктарды сактоо, патриоттуулукка тарбиялоо, Манас эпосун жайылтуу жана президенттин инсандын руханий адептик өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу болуп саналат. Мына былтыркы жылы Разаков шаарында 1000ден ашуун болсо, быйыл 2 эсе көбөйтүп 2000ден ашуун болду. Былтырда таң алып кеттим эле. Баткен облустук Манас айтуу сынагында Лейлектик менин туугандарым, жердештерим облус боюнча чет тилдеринде англис, орус, немис, түрк тилдеринде Манас айтууда облуста былтыр биринчиликти берген эмессиңер. Быйыл дагы Манас айтууда Лейлек эң мыкты болду. Былтыр республикада Манас айтууда чет тилдери боюнча Лейлектик Манасчы балдар, кыздар республикада байгелүү орунду бөктүргөн. Быйыл дагы ошондой болот деген ишеничтебиз. Ошону менен катар Ураанын Манас ушул топ менен, хор менен Манас айтуу сынагында дагы жеңишти бөктөрөт, жемишти бөктөрөт деген жакшы изги тилекте ойдобуз. Урматтуу жаштар, Иш-чарага Лейлек районунун мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Канемет Осмонбеков, Көй Кашка коомдук фондунун жетекчиси Нурбек Талантбеков, райондук билим берүү, маданият бөлүмдөрү жана мектеп окуучулары, бала бакчалардын тарбиялануучулары катышты. Бүгүнкү күндө Лейлек жергесинде Разаков шаарында Манас театр менен биргеликте биздин райондун билим берүү бөлүмү жана райондук мамлекеттик администрация болуп бүгүнкү иш-чараны аткарып атабыз. Биздин эң негизги милдетибиз Ураанын Манас болсун, Кыргыз мамлекети өнүгүп өссүн. Кыргыз мамлекетинин ичинде биздин Лейлек району өнүгүп, Манас атабызды туу тутуп, Кыргыз эли дүйнөдөгү эң мыкты элдердин катарында болсун. кубалы таптап куштулган батыр. Курама жыйнап Белгилей кетсек, Ураанын Манас короосунагы жыл сайын салт катары уланып келет. Былтыр баш байге 1 миллион сом болсо, бул жылы баш байге 3 миллион сом каралган. Айбегим Набиева, Бакыт Саитов, жаңылыктар.